Баңгизат колдонуп, отурумдук жашоону негиз көргөндөр же спорт менен машыгып, ден соолукту чыңдап, жаркын жашоодо жашагандар коом үчүн кайсынысы көбүрөөк таасирин тийгизет? Биз жашап жаткан чөйрөдө дээрлик баары кездешет, бирок коом үчүн терс таасирин тийгизип, жаштардын жаман жолдо жүрүшүнө түрткү болгон баңгизаттар тууралуу канчалык маалыматка ээсиз? Дал ошол суроолордун алкагында бүгүн Ош гуманитардык педагогикалык институтунда жаштар спорту тандайт аталышындагы жолугушуу болуп өттү. Аталган иш-чаранын конугу мамлекеттик бажы кызматынын адистештирилген окутуу бажысынын подполковниги Нурбек Жээнбеков болуп, алгач студенттерге тийиштүү болгон бардык маалыматтарды берип өттү. Демек, наркоман бир доза үчүн керек болсо үйүн талкалайт, тууганын өлтүрөт, ата-энесин сынабайт дейт, кыздар болсо денесин сатат да. Бир доза үчүн. Анткени могу судорога невозможно выдержать. Судорога бутун кичине эле түйүлгөн деле бут түзөсүң, анан ошоганда кыйналып кетесиң. 2-3 саат судорога болгондо это страшнее любой пыток да. Ошон үчүн киши любой нерсеге макул болот да. Эгерде аны бербесе, дагы 2-3 саат ошондой кыйналып турган киши өлүп калат. Мамлекет өкмөтүнүн элдин укуктук сапаттуулугун көтөрүү тапшырмасы болгон, ошонун алкагында кылып атабыз. Бул иш-чараны биргеликте Билим берүү министрлиги, Саламаттык сактоо министрлиги жана ошондой эле дене тарбия жана жаштар иштери боюнча госагенттик жана биздин бажы кызматы менен биргелип кылып атабыз. Бул иш-чараны баңгизаттарды профилактика катарында жаштардын арасында алдын алуу максатында иш-чараны кылып атабыз. Анан жөн эле баңгизаттарга каршы эмес, ошондой эле ден соолукка үндөп, туура жашоого, спортко үндөп кылып аткан иш-чарабыз да. Ушу жаштарга пайдасы тийсин деп. Жолугушуунун жүрүшүндө студенттер муктаж болгон маалыматтарга ээ болушту. Мында баңгилик дарт деген эмне жана анын түрлөрү, стимуляторлор, марихуана, синтетикалык баңгизаттар, аларды колдонгон адамдардын өмүрүнүн кооптуулугу, баш тартуу абалы туурасында терең түшүнүктөр сөзгө алынып, слайд аркылуу чагылдырылып турду. Мунун барына күбө болбой турган Бексултан ар бир маалымат ага өзгөчө таасир эткенин айтып, иш-чаранын көздөгөн максатын ишке ашырууда салым кошорун белгилей кетти. Мен чөйрөмдө баңгизат колдонгондор жок деп ойлойм. Негизи байкап калсак дагы аларга түшүндүрүү иштерин жүргүзгөнгө аракет кылабыз. Биз жаштар спортту сүйөбүз, спорт денсаулыктун булагы, баңгизатка каршыбыз. Өлкөбүздүн келечеги таза коом менен куралат. Коомчулукту түзүп турган жаштарга туура маалымат жеткирүү жана аларды жакшы жолго багыттап, жаман жолдон кайтаруу максатында уюштурулган бул жолугушуу суроо жооп жана атайын уюштурулган бир топту түзүү менен жыйынтыкталды. Алдыда бул түзүлгөн топ жер-жерлерге кыдырып, жаштар арасында баңгилик боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүшүп, спортко үндөө максатында иш алып барышат. Кулпунай Мамасалиева, Борончу Ергешев, ОГП жаңылыктары.